Бул Дөлөн Өмүрзаков атындагы негизги стадион Борбор каланын так ортосуна жайгашкан. Салынганына 70 жылга жакын убакыт өттү. Бул убакыт аралыгында 3 жолу реконструкциядан өткөн. Бирок бүгүнкү күнгө чейин ушул стадионду жаңы салуу же болбосо жаңыртуу боюнча анчейин маани берилбей келген эле. Бирок жакында эле ошол Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы Азия чемпионатында жараткан ийгилигинен кийин коомчулук тарабынан дагы жана атка минерлер тарабынан дагы бизге жаңы стадион керек экендиги айтылып, демилгелер көтөрүлө баштады. Буга президент Сооронбай Жээнбеков өзү баш болуп, эл аралык стандарттарга жооп берген заманбап стадионду куруу боюнча өкмөткө дагы сунушун киргизди. Мындай демилгеге кайдыгер эмес жарандар, архитекторлор өздөрүнүн долбоорлорун көтөрүп келип, мынакей элдин назарына салууда. Азыр биз ошо архитекторлордун биринин долбооруна көңүлүңүздөрдү бурабыз. Кыргызстан Австралия менен ойногондо баягы билесиздер, аябай чоң биринчи жолу дүйнөлүк масштабта эң чоң чемпиондор келип, ошондой эгер биздин курама командабыз эмес деңгээли өссө, кызык, элдин кызыгы көп чоң эле экен деп ошондо түшүнгөн элем да. Эми ага чейин да бир мындай кыялдарым бар эле. Анан ошол президентибиз да колдоп ушул маселени көтөрүп алдыга коюп баштагандан кийин мен ушуну башташ керек экен деп чечкен элем да. Анан күнгө кичине бош убакыт болгон сайын кечинде түнкүсүндө иштеп аттым. Канча убакыт иштедиңиз? Бул бир айдай болуп кетти. Бул эскиз эле долбоор болгону, бул баштапкы болжолдуу долбоор эле да. Бул конкреттүү проект эмес, эскиз эле да. Стадион 25 миң 30 миң кишиликке ылайыкталган. Анан бирок мүмкүнчүлүгү бар дагы чоңойтконго да, баягы коомдой обсуждение жүрүп, балким бир тех задание түзүлүш керек да бул боюнча. Болор турган жерин эле. Бирок менимче ушул 30 тегереге жетиштүү. Азыркы Дөлөн Өмүрзаковдуки 18 миң да официалдуу. Анан ага значит почти 2 эсе көп болуп атат да. Техникалык өзгөчөлүктөрү бул ФИФАнын талаптары боюнча эң биринчи талабы бул футболдук арена болгондон кийин стадиондор 2 түргө бөлүнөт. Олимпийский арена, анан футбол арена депчи. ФИФА футбол өткөзгөн анын талаптары ушул оюн талаанын тегере четинде эмелер болбош керек. Мындай чуркаган аянтчалар болбош керек да. Биги ойдо трибуна болушунча оюн аянтчасына жакын болуш керек, баягы көрүүчүлөргө ыңгайлуу болуш үчүнчү. Ушундай комфортный немеси, ушундай талаптар бар. Бир негизги талаптардын бири VIP баягы корпоративдик орундар көп болуш керек экен да. Анан биздин проектти байкасаңар, алдыңкы ярус, үстүңкү ярус, анан ортодо ярус бар да, тегеретте. Ошолор көбүнчөсү корпоративдик VIP орундар деп ылайыктап эсептелинди да азырынча. Туура 6 гектар болот экен. Бул өзү площадь застройка дейт да, болгон имараттын отурган орду. Анан жана 20 гектар деп аткан, ал жалпы комплекске деп эсептеп аткан. Эми азыр божомол эң аз дегенин 30 миллион доллар деп мындай өтө божомол менен айтып атабыз да. Страницама соц тармактарда ушундай комментариялар келди. Ичине баягы эле кайра эле Кыргыздын түндүгү кайра эле желегин кое бересиңерби, андан көрө тиги кичине жаңы современный европалаштырып айтып бериңер, хай-тек кылып айтып бериңер депчи. Эми мындай айтат элем да, андай хай-тектерден Европанын толгон да. Эми биз кыргыз ошону мен өзгөчөлөнүшүбүз керек. Кыргыздын биздин ошол адам көрүп, чет элдин гана бул кыргыздардын стадиону мына өзлөрүнүн колоритине жараштырып салынып алыптыр. Ушу бир көргөндө эсте каларлыктай болуш керек да. Ошол максат ошондой эле да. Ана айтат, каалайт элем башка ким ушуга ниеттенип проектлерин жасайм дегендер болсо, алар дагы ошону биринчи алдыга койсо да, ошол шарттычы. Анан калганын жакшылык поступ жасай берсе, эч каршылык жок элек да. Стадионго салыштырмалуу чет мамлекеттердин стадиондору аябаганда эле чоң. Дүйнөлүк деңгээлде оюнду өткөрүп жатышат. Биз дүйнөлүк деңгээлде оюн өткөргөнгө биздин шартыбыз жок, биздин стадионго. Биздин стадион салып берсе абдан эле жакшы. Дүйнөлүк деңгээлде оюн өткөрсөк абдан эле жакшы болот эле.
УЕФАнын талаптарына жооп берген стадионду куруу заманынын талабы болуп тургандыктан Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттик стадионду куруу боюнча инвесторлорду чакырган эле. Учурда 5 инвестор өзүнүн кызыкчылыгын билдирген экен. Ушул жумада аталган агенттик менен инвесторлор тараптар, кызыктар тараптар жолугуп стадионду салуу боюнча талкуулар жүрмөкчү.